Саламатсыздар урматтуу Чалкан медиа каналынын көрөрмандары, өлкөбүздө алган акыркы сааттагы жаңылыктар менен кайрадан тааныштырабыз. Өзгөндөгү тургундар батирлеп жашаган классташына 3 бөлмөлүү үй куруп беришти. Ош облусунун Өзгөн районунун Мырза Аке айылындагы тургундар классташына 3 бөлмөлүү үй куруп беришти. Бул тууралуу алардын бири Медербек Апарханов билдирди. Анын айтымында үй куруу ишин 1986-жылы төрөлгөн классташтар колго алган. Досу апасы менен бир топ жылдан бери үй которуп батирден батир алмаштырып жашап келген. Досубуздун турмуш шарты оор, ден соолугунан да мүмкүнчүлүгү чектелген. Апасы экөө үй жоктугунан бир жылда 5-6 жолу үй которуп жашап жүрүштү. Биз классташ балдар менен биргеликте досубузга үй салып берели деп максат кылганбыз. Өткөн жылы жер сатып алдык. Быйыл үй куруп бардык шарттарды түзүп бердик. Классташ кыздарыбыз үйдүн ичине төшөк, жууркан, идиш аяк, терезе, пардо алып беришти. Мындан сырткары айылдан демөөрчүлөр чыгып шкаф алынды. Кирип эле жашай бере тургандай кылып даярдап бердик. 2 жума мурун досубузду жаңы үйүнө киргиздик, деди ал. Депутат Элдар Сулайманов Тажикстандын кол салуусунда курман болгон жоокерлердин ата-энесине батир берди. Жогорку кеңештин депутаты Элдар Сулайманов 16-17 сентябрдагы Тажикстандын куралдуу кол салуусунда курман болгон 2 жоокердин ата-энесине батир берди. Бул тууралуу парламенттин маалымат кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, эл өкүлү 4 ноябрда Коогалаңда тажик агрессорлорунан ата мекенин коргоп жатып баатырларча курман болгон. 1996-жылы Жайыл районунун Калинин айылында туулган Эрлан Турсунбаев жана 2000-жылы Жумгал районундагы Минкуш айылында туулган Жеңиш Иманбек уулунун ата-энелерине Бишкек шаарынан 2 бөлмөлүү батирдин ачкычын тапшырды. Эске салсак, ушул жылдын 14-17 сентябрь күндөрү Тажикстандын кол салуусунан 63 адам курман болуп, 200гө жакыны жарадар болгон. Каракол шаарында Яндекс.Го кызматы ишке кирди. 25 октябрдан бери Яндекс.Го Каракол шаарында иштеп баштады. Бул Кыргызстанда Яндекс.Го тейлөө жеткиликтүү болгон 4-шаар. Бишкек, Ош, Жалал Абад шаарларында да колдонсо болот. Унааны чакыруу үчүн Яндекс.Го тиркемесин жүктөп алып, такси кызматы келүүчү жерди тиркедеги картадан белгилөөгө болот. Кызмат өзү геолокация иштетилгенде колдонуучунун абалын аныктайт жана эң тез келе турган айдоочуну табат. Сапарлардын баасы 30 сомдон башталат. Маселен, Каракол автобекетинен стадионго чейин 65 сомго жакын. Ал эми шаардык аэропорттон Жетөгүз айылына 500 сомго барса болот. Сиз накталай акча менен дагы, тиркемеде шилтемеленген банк картасы менен да төлөй аласыз. Биз жаңы шаарларда саякаттоонун арзан жана ыңгайлуу жолун ишке киргизүү менен өлкөдө кызматыбызды өнүктүрүүнү улантуудабыз. Каракол шаарында жана Ысык Көл облусунун бардык бөлүгүндө эми сиз сутканын каалаган убагында унаага тест алып, анын абалына көз салып турсаңыз болот. Тиркемеде түздөн-түз кыймыл, бул аймакты сүйгөн жергиликтүү тургундар жана туристтер тарабынан бааласа болот. Кызматта 24/7 онлайн колдоо кызматы бар. Колдонуучу сапарга нааразы болсо, унаада буюмдарын таштап кетсе же суроо бергиси келсе, ал тиркеме аркылуу колдоо кызматына кайрылса болот жана алар ага жардам беришет. Яндекс.Го Кыргызстанда 2017-жылдын күзүндө пайда болгон. Акысыз тиркеме iOS жана Android үчүн кыргыз, орус, англис жана башка тилдерде жеткиликтүү. Яндекс таксинин башка таксилерге караганда өзгөчөлүгү, буну жеңил чакырасыз. Машина ар дайым бат келет сизге. Жеткирүүчү адрестерге дагы баасы келишимдүү. Андан сырткары, бул Караколдун ичинде эле эмес, Ысык Көл область боюнча заказ ала берет Яндекс такси. Бир жерден бир жерге жетүүчү болсо, анда Яндекс такси өтө эле ыңгайлуу. Садыр Жапаров журналисттерди кесиптик майрам менен куттуктады. Президент Садыр Жапаров 7 ноябрда ЖМК өкүлдөрүн кесиптик майрам менен куттуктады. Жапаров ар бир жаран коомчулукка пайда келтирем деген аруу ой тилеги менен кошо тараткан ар бир сөзүнө жооптуу экенин аңдап билиши керек экенин айтты. Ошондой эле негизги максат тартип жана мыйзам үстөмдүгү орногон укуктук коомго жетишүү, өлкөдө туруктуулукту камсыз кылуу деп айтты. Эркиндикти туу туткан өлкөбүздө кылдатоо жүгүрткөн, кырдаалга калыспа берген жана маалыматты терең талдаган калемгерлер көп болсун. Жаңы идея менен жана жаңы көз караштагы кабарларды даярдаган алдыңкы журналисттердин катары калыңдап баратканы кубандырат, деди ал. Сөз эркиндигине болгон басым. Бийлик өлкөдөгү көз карандысыз медиалардын сап башында турган Азаттык радиосунун сайтын 2 айга жапкан.
Ошондой эле аталган медианын банктык эсеби да бөгөттөлгөн. ЖМКга басым күчөгөнүнө байланыштуу Кыргызстандын журналисттери 28 октябрда тилектештик акциясын өткөрүшкөн. Анда саат 9:00дөн 12:00га чейин ММКлар материалдарды чыгарган эмес. Мындан сырткары бир күн бою мама органдардын пресс-релиздерин жарыялоодон баш тартышкан. Ал эми Кыргызстандагы көз карандысыз ЖМКлардын редакторлору жана негиздөөчүлөрү акыркы убакта сөз эркиндигине жана массалык маалымат каражаттарына басым күчөгөнүн белгилеп, президент Садыр Жапаровго бир катар талаптар менен кайрылышкан. Кудайым буйрса, 2 инвестор менен кол коюлган фонд, Ислам өнүктүрүү фонду. Бизде алдыда чоң пландарыбыз, максаттарыбыз бар. Эми аны азыр алдын ала айтканда кичине алгач болуп калат. Ар бирин өзүнүн убактысында сааты келгенде айтып, элибизге жеткирип, көргөзүп берип турабыз. Эгерде кооперативдин инвестору жок, кошумча каражат жок болсо, сурок койгонго болбойт да кооперативдерде. Биз ошол кооперативдердин иштеп жакшы көргөзүп, ушундай элдерге мүмкүнчүлүк берип атканын көрүп, ушул кооператив аркылуу биз элибизге жардам берсек болот экен. Биздики мындай бир сыр айта кетейин, минимальный 15%. 10% өздүк салым, 5% кооперативдин услугасы. И узактыгы үйгө, турак жайга 25 жылга чейин бере алабыз да. Биздин ошол түзүлгөнүбүздүн бир чоң, кандай десем, максаты, багыты ошол элибизге азыркы ушул турак жай маселесин чечип, элибизди ушул акылдан алып чыгып кетиш керек. Садык Шернияз түрк маданиятына кошкон салымы үчүн сыйланды. 5 ноябрда Туркиянын Бурса шаарында эл аралык Коркут Ата кинофестивали жыйынтыкталды. Анда кыргызстандык режиссер Садык Шернияз жана Талайбек Кулмендеев сыйлыкка татыды. Эл аралык кинофестиваль 1 ноябрда башталып, анын ачылышында Курманжан датка тасмасы көрсөтүлгөн. Кыргызстандын Франциядагы элчиси жана БУнун билим берүү, илим жана маданият боюнча туруктуу өкүлү Садык Шернияз түрк маданиятына кошкон салымы үчүн сыйланды. Ал эми кинорежиссер Талайбек Кулмендеевдин Тамсатылат тасмасы мыкты актриса сыйлыгын жеңди. Маалыматка ылайык, фестиваль Туркиянын маданият жана туризм министрлигинин демөөрчүлүгү жана Бурса муниципалитетинин колдоосу менен уюштурулган. Иш-чарага түрк өлкөлөрүнөн келген кинорежиссерлор жана маданият ишмерлери катышкан. Курманжан датка тасмасы Кыргызстандагы эң кымбат жана өкмөт тарабынан тапшырылган алгачкы тасма. Анда алайлык кыргыздардын ханышасы Курманжан датканын жашоосу жана ишмердүүлүгү баяндалат. Тасма Оскар сыйлыгынын чет тилдеги мыкты тасма номинациясына сунушталган, ошондой эле орусиялык Ника кино сыйлыгына көрсөтүлгөн. Кыргызстан быйыл Орусияга 10 миллион сомго куралдын мээлөө дүрбүлөрүн экспорттогон. Факт-чек KG басмасы Кыргызстан 2022 жылдын алгачкы 8 айында Орусияга дээрлик 10 миллион сомго куралдардын мээлөө дүрбүлөрүн экспорттогонун аныктады. Журналисттер мындай бүтүмгө өлкөлөрдүн ортосундагы товарлардын экспорттук, импорттук операцияларын анализдеп чыккандан кийин келишкен. Улуттук статистика комитетинин маалыматына ылайык, Кыргызстан ушул жылдын январь-август айларында куралга орнотуу үчүн телескоп мүнөздөгү мээлөө дүрбүлөрү, перископтор, машинелердин, аспаптардын, шаймандардын же аппараттардын бөлүктөрү катары даярдалган көрүү түтүктөрү деген аталыштагы товарлардын тобун 67 миллион сомго 1575 даана импорттогон. Ошол эле учурда баасы 9,7 миллион сомду түзгөн 285 даанасын Орусияга саткан. Баасы дээрлик 300 миң сом болгондагы бир жабдык АКШга жиберилген.